Биздин кесиптештер камакка жатса да журналисттик ишин улантып жатышканын билдирип, өз байкоолору менен бөлүштү. Алардын айтымында Бишкектеги убактылуу кармоочу жайга камалгандар толуп кетип, киши батпай, биринин үстүнө бири чыкканчалык абалга жетип калган. Шарттары жийиркеничтүү, имараты суук. Эске сала кетсек, жакында кыйноолорду алдын алуу боюнча улуттук борбордун өкүлдөрү убактылуу кармоочу жайга барышкан. Алар да камактагы журналисттердин байкоолорун тастыкташты. Ошондой эле аталган борбордун кызматкерлери камакта кармоонун шарттарын текшеришкенде камералардагы орточо температура 12,9 градус болгон. Бул белгиленген нормадан бир топ төмөн. Жогоруда айтылган мыйзам бузулуулар боюнча протокол түзүлүп, тиешелүү органдарга жөнөтүлөт. Журналисттер убактылуу кармоочу жайда да ишин улантып, абактагыларга жардам берип жатканын кат аркылуу билдиришти. Анда көпчүлүк аялдардын укуктары тебеленгени, кош бойлуу жана оорулуу аялдарга медициналык жардам көрсөтүлбөй, тескерисинче психологиялык кысым көрсөтүлүп, ал тургай физикалык урук сабоолорго дуушар болушканы жана аялдардын камералары эркектердикине караганда начар экендигин билдирилген. Темиров Лайв каналынын камакта жаткан журналисттеринин байкоолору боюнча кароочулардын жана убактылуу кармоочу жайлардын кызматкерлеринин иштөө шарттары деле камалгандардыкынан жакшы эмес. Менимче биз абактарда чындыгында кандай жашоо болуп жатканын иликтөө боюнча өз ишибизди бүтүрдүк. Бардык адам укуктары бирдей. Камактагыларда урматтоого, колдоого жана моралдык жардамга татыктуу деп жазылган катта. Эске сала кетсек, биздин кесиптештерибизди ар түрдүү эскертүүлөргө карабастан мыйзамсыз түрдө 9 күндөн бери убактылуу кармоочу жайда кармап отурушат. Негизи убактылуу кармоочу жай бир нече күн камакка алуу үчүн гана кызмат кылат. Бул мыйзам бузуу кыйноолорду алдын алуу боюнча улуттук борбор тарабынан катталган. 2024-жылдын 16 январында убактылуу кармоочу жайга киргизилген 11 журналист 17 январь күнү Бишкектин 1 райондук соту тарабынан 2 айга камакка алынып, СИЗО 1-ге которуп боюнча чечим чыгарылганына карабастан бизге белгисиз себептер менен убактылуу кармоочу жайда кармалып жатат. Кыргыз Республикасынын жазык процессуалдык кодексине ылайык тергөө судьясынын токтому дароо мыйзамдуу күчүнө кирет жана милдеттүү түрдө аткарылууга тийиш. Биздин камактагы кесиптештерибиз да кыйноолорго каршы улуттук борборго убактылуу кармоочу жайлардан бардык маалыматтар толук берилбегенин жана алардын иши анчалык натыйжалуу болбой жатканын белгилешүүдө. Азыр болсо Садыр Жапаровдун коррупцияга айыпталган кылмышкер тууралуу айткандарын эстейли. Муну камап койгондо биз мамлекетке бир тыйын акча алып келе албайт элек. Ошондон анан биз мен саясий чечим кабыл сурандым. Мен сурандым улуттук коопсуздук кызматынын төрагасынан муну камап койгон менен эмне пайда дедик. 6-7 саат ошондой совещание өттү бизде. Биздин кесиптештер кандай гана кыйынчылыктар, бут тосуулар, көр казуулар болбосун, адам бойдон, журналист бойдон калууда. Мындан ары да иликтөө иштерин уланта берерин айтышууда. Мен азыр бизге журналисттин ким экенин үйрөтүп жаткан, журналист атын жамынган кошоматчыларга кайрылат элем. Мына элдин үйүнү, элдин көзү болгон чыныгы журналист ушундай болот. А силер жөн гана элге каршы чыккан жалданмаларсыңар.